Кыргыз Республикасынын туусуна 30 жыл. Дүйнөдө көптөгөн ар түрдүү өлкөлөр бар. Ар бир өлкөнүн өзүнө тиешелүү өзгөчө белгилери болот. Алар мамлекеттик символикасына чагылдырылган. Булар: туу, герб жана гимн. Мамлекеттик символика конституция же атайын мыйзам менен бекитилет. Ар бир коом өзүнүн өзгөчөлөнгөн белгилери менен сыймыктанып, аны аздектеши, коргошу жана сыйлашы керек. Биздин мекенибиз Кыргызстан. Биздин мамлекеттин дагы мамлекеттик символдору бар. Кыргыз Республикасынын туусу Жогорку Кеңештин 1992-жылдын 3-мартындагы токтому менен бекитилген. Биздин мамлекеттик туу кызыл түстөгү кездемеден жасалган. Ортосунда күн алтын түстөгү тегиз тийген 40 нуру менен чагылдырылган. Күндүн алкагында кызыл түс менен кыргыз боз үйүнүн түндүгү тартылган. Туунун кызыл өңү эрдиктин жана кайраттуулуктун символу. Туунун кызыл түсү Айкүл Манастын туусунун өңүндөй. Алтын түстөгү нурлуу күн бейкуттук менен байлыктын белгиси. Түндүк ата конуштун символу, кеңири мааниде тынчтыктын символу. Тегерек алкакка бириккен 40 нур байыркы 40 уруу элдин Кыргызстан мамлекетине бириккендигин түшүндүрөт. Дал ушул мамлекеттик маанилүү символдун авторлору Эдил Айдарбеков, Бекболсун Жайчыбеков, Сабыр Иптаров, Жусуп Матаев жана Маматбек Сыдыковдор болгон. 2022-жылдын 3-мартында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик туусунун кабыл алгандыгынын 30 жылдыгы белгиленет. Дал ушул туунун 30 жылдыгына арнап 3-Г классынын окуучулары туунун сүрөтүн көркөмдөп тартышып, комузда күй чертип, ошондой эле мекен жөнүндөгү ырларды көркөм айтышты. Бул жашоодо мен таянар каран бол, сугун артып кол сунмасын арам кол. Өз жериңин ыйыктыгын сезбеген ал макулук наадан болот дал ошол. Атыр жыт арча жыттын башка жерден сагынгандай, издегендей таппай келем. Ошол жыт жалгыз гана таандык болуп, Ала Тоонун бир өзүндө калган белем. Алыстарга аман болду узаткан, узак жолдун жалгыз аяк чаң баскан, көлдүн чети элдин бири болгун деп ата энем кол булгалап калышкан. Арча жыттуу Ала Тоолуу асыл жерим, сагынычым ырга айланды бүгүн менин. Алыстасаң, бүт оюңду ээлеп алган, ыйыктыгым мынча күчтүү туулган жердин. Душмандан коргоп эл жерди, эл үчүн иштеп берери, эмгегин жерге калтырбай белгү басым берери. Булаңан суу ичтим, гүлзарыңан гүл үздүм, балдан таттуу сезилет бак алмаңды мен жесем. Замана дагы оңолор, бардыктуу күчтү кошсоңор, ата журт үчүн толгонгон көңүлдө жүрөт көп ойлор. Туулган жерим, сен ыйыксың керемет, шыктандырып бул жашоого дем берет. Жаратылыш тоо ташыңдын, сууңдун мен жазайын ыйыктыгың бүт эстеп. Сары кызыл көйдө шимирген асырыгым жан дүйнөмө мен сезем. Бар көчөмдү сага арнап, ата журт, аз болсо да пайда кылып мен кетем. Тоо ташыңды мекендеген туркун жан элестетип, бүт баарыңа ыр жазсам, ырлап сагынганым ушул го деп билгиле, о курдаштар, ырларымы окуган. Туулган жерим, ыйык болгон мекеним, сагынсам да, кыйналсам да сендеймин. Жаратканым тартуу кылган ыйык жер, бир өзүңдү чоңойгонуңду эстейин. Учу кыйыр кең мекен алделеген энем сен, бүт дүйнөнү кыдырсам да таба албаймын сага тең. Кыргыз жерим, ал мекеним, туулган жерим, даңазалап ырым жазып мен келемин. Өзүңө кыргыз болуп туулганыма эки дүйнө ыраазымын дер элемин. Желек туудан бөлүнбөй, жердин жүзү көрүнбөй, асаба туудан бөлүнбөй, асман чаңдан көрүнбөй, кыргыз туусун дүйнөгө дүңгүрөтүп, желбиретип жүргөн кыргыз спортчуларына терең таазим этебиз. Ал эми өсүп келе жаткан муунга улуу мурас. Аны сакта, ал сенин дагы келечек муунга бере турган мурасың.